Қатынаттың қайрымдуылығы, дипломаттың миссиясы, маданият өкілінің өнері, Олимпоздың табылғасы, спорт шеберінің титулы, қоғамшылыққа мандар менен ар жума күні саат 16:00-де барын сүйлөшөбүз программасы. Кадырман угармандар жана бизди Марал ТВ Facebook аркылуу көрүп жаткан көрөрмандар, түз эфирде баарын сүйлөшөбүз программасы, микрофондо мен Орозгүл Арстанова. Биздин бүгүнкү коногубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти, Жогорку Кеңештин 3-4 чакырылышынын депутаты, эки жолку вице-спикер Кубанычбек Исабеков. Кубанычбек агай, биздин студияга кош келипсиз. Рахмат, саламатсыздарбы. Саламатчылык. Кубанычбек агай, сиз ушул кумтөрдү 16 жылдан бери изилдеп келесиз. Анан ушул акыркы жагдайлар, кумтөр кенинин айланасындагы акыркы жагдайларды караганда, ошол көптөн бери кыргыз эли күткөн жыйынтыкка жакындап калдыкпы, муз жылды десек болобу? Эми бул Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн тарыхында биринчи жолку ушундай чечкиндүү кадам болуп атат. Чындыгында биз көз карандысыз өзүнчө мамлекет болгондон кийин ушу мындай өзүбүздүн территориябызда биздин мыйзамдын чегинде, конституциянын чегинде биз бардык мамлекеттердин кандай гана жарандары болбосун, ишканалары болбосун, жеке менчикпи же мамлекет жагынанбы, алар биздин Кыргызстандын мыйзамын сактаганга, алардан отчет талап кылганга, келечегибизге балта чаппашына, көзөмөл кылганга биз толук кандай акыбыз бар. Ошон үчүн бул чечкиндүү кадамды Садыр Жапаров жетектеген башында турган мен колдоп кетерлер бир чети. Ал экинчиден бул мамлекеттик деп аталган комиссиянын дагы билбеген азыр коомчулукка айтпаган көп нерселер сыртта калып калды. Ошону мындай ачыгыраак жасаса жакшыраак болор эле. Кесипкөй адамдарды көбүрөөк тартса, мен азыр 3-4 фамилияны айтып берейин. Кимдер ошолор? Кумтөрдү изилдеп, Советтер Союз убагында геологиясын иликтеп жиликтеген биздин кыргыздын жараны бар, Кубат Осмонбетов деген. Бул геолог илимдеринин доктору, профессор. Ал мамлекеттик премиянда лауреаты, мамлекеттик гос премияны алган. Ушул 87-жылы изилдеп бүткөн кезде дагы бул кишинин колу коюлган. 716 тонна алтын кенинин запасы аныкталган. Ал киши мына четте калды. Геология маселесин кандай эмне болгонун беш колдой билген кишилердин бири. Андан кийин Кубанычбек Идинов деген экономика илимдеринин доктору, ошол баягы легендарный парламентте депутат болуп, алтын боюнча комиссиянын мүчөсү болгон, активдүү катышкан кишилердин бири. Эми ошол легендарный парламенттин төрагасы болуп, токтомдорго баарына кол коюп жүргөн, жетектеп жүргөн Метхан Шеримкулов бар. Андан кийин мына Айылчы Сарыбаев деген да экономика илимдеринин доктору бар. Бул чоң эксперттердин бири, экономика жагын жакшы түшүнгөнчү. Анан бизде мындай көз карандысыз экологдор дагы бар. Мисалы Анар Аттыбайым бар, ошол эле Кутманова, ошол Анар карындашыбыздын колунда иштеген. Анан кесипке мен өзүмдү сунуштаган жерим жок. Менден мисалы ошол Акылбек Жапаров эле Чалган, бир эмес 2-3 жолу. Анан бул мен жакында эле экинчи, үчүнчү китебим чыкты кумтөр боюнчачы. Биринчиси кумтөрдөгү алты мафия деген. Анын орусчасы 2012-жылы чыккан, кыргызчасы 2011-жылы. Орусчасы Золотая мафия кумтөрү деген. Анан мына кумтөр акталбаган үмүттөр деген дагы уландысы ошо 2021-жылы мартта жарык көрдү. Ошонун презентациясына ушул мамлекеттик комиссиядан 7 депутат келип катышты. Ошол китептерди, материалдарды менден сурап алган. Бирок кичине каталары дагы бар. Бул негизи мен кыргыз жараны болгондон кийин, кыргыз деп жүрөгү соккон адам катары айтып атам. Мен 45 жолу канадалыктар менен соттошком, эсиңиздердеби? Тилекке каршы ошондо даже жаныма 2 жолу кол салуу болгондо да эч ким мени колдоп койгон эмес. Мен канадалыктар менен 45 жолу соттошком. Азыр айтып деле берейин эмне менечи, мактанып атат дебеңиздер да. Андан кийин өкмөт менен дагы, кыргыз өкмөтү менен 3 маселе менен соттошуп, экөөнү утуп, бирөөнү утуп калгам. Азыр дагы кыргыз өкмөтү менен соттошуп атам. Кайсы маселе мен десеңер, мисалы жанагы 16330 гектар жерди мыйзамсыз берип койгондугу жөнүндөчү. Мисалы концессиялык келишим экен, ошол 10-жу жылы болгон экен дейт. Концессиялык келишимди биз Жогорку Кеңеште депутат болуп турганда биз ратификациядан ал өткөргөн эмеспиз. Ал деген жок, көргөн эмеспиз биз. Кийин аны жасап койгон болсо бул тергөө иштери жүрүш керек. Кыргыздын жараны мисалы 5 сотук жер алса салыгын төлөйт. 5 сотук жерин сугарса суусун төлөп атат бизден.
Мен 5 этаж үйдүн 4-нчи этажында жашайм. Сууга төлөйм, ысык суусун өзүнчө, муздак суусун өзүнчө. Тигилер эмне үчүн бекер алышы керек? Ана мен бир нерселерди айткым келет да. Мисалы, ушул эле депутаттар азырчы жогорку кеңештин тилекке каршы бул жогорку кеңештин кухнясы мен жакшы билген киши катары айтайын. Тилекке каршы булардын мөөнөтү октябрда бүткөн. Конституцияда так жазылып турат. Жогорку кеңештин депутаттары 5 жылдык мөөнөткө шайланат деп турат. Аны саз келгенсип, мына мамлекеттик деп комиссияны түзүп койду. Мамлекеттин атынан айта турган конституцияны карасак, элдин атынан айта турган жалгыз эле президент бар, элден шайланган. Жана жогорку кеңеш элдин атынан сүйлөй алат, депутат же вице-спикер же спикер эмес, баары бир кимчи элден шайлангандан кийин. Бирок мамлекеттик комиссияны мамлекет башчысы түзөт. Тилекке каршы Садыр Жапаров шайланып атканда ал башка конституция болчу. Ал бул мамлекеттик деген комиссия шайланып атканда да башка конституция болчу. Анда президент Жапаров кийлигишкенге экономикалык чыгарып ишин акысы жок болчу. Демек өкмөт өкмөттүн эле комиссиясын түзөт, парламент парламенттик эле комиссияны түзөт. Эми ошол эл аралык сотко келгенде биздин ушундай мүчүлүштөр бар болот. Андан сырткары ошол профессионал адамдарды тартса, тарыхында эмне болгон, толук кандуу азыр ушул фактылар менен барсак жакшы эле болор эле деген ойдомун да. Демек ушул мүчүлүштүктөр бизди эл аралык сотто утулуп калуубузга же болбосо кандайдыр бир кемчилик болуп калышына жол ачып коюшу мүмкүн. Эл аралык соттор дагы биринчи Кыргызстандын ички мыйзамын карайт. Андан сырткары мен силерге айтып берейин. Бул мамлекеттик комиссия бир да сөз кылган жок. Себеби мен ал депутаттарга кине койгум келбейт. Бирок ушул мамлекеттик деген комиссиянын өткөн 5-чи күнү мен больницада жатканда да карап жаттым. Ошондо Акылбек Жапаров төрөгө катары чогулуш өткөрүп атканда ошол мамлекеттик деген комиссиянын депутаттары асмандан түшкөндөй болуп, ар кайсы чар жайыт суроолорду берип атты. Көрүнүп турду, бүт журчулук көрүп атат. Акылбек Жапаров иштептир дагы, калгандары бирөө Африкада, бирөө Антарктидада жашагандай болду. Окпаптырбыз, көрбөптүрбүз деп анда кетип калбайтыр ошо комиссиядан иштегиси келбесечи. Эмне үчүн отурду ошо жергечи? Анан жогорку кеңеште да биримдик ынтымак жок болуп атпайбы? Чар жайып сүйлөп атат. Сиздердин кесиптештериңер деле депутаттар бакылдап атат. 19-жылкы келишим жаман, анан бул жаман, тиги жаман. Бирок ошол эле Атамбаев убалына кылбады угум 4-чү. 14-чү жылы тиги башкы келишимде, генералдык келишимде мисалы жанагы Кумтөр 2 проектиден булар баш тартканда жазылып турат. Анда мамлекет өзүнүн алган акысы бар болчу. Эч адвокация эл аралык соту жок эле алып коюш керек болчу. Анан бул андан кийин 2017-жылкы келишим өкмөттүкү. Азырда так жазып коюп атат. Мен мүчүлүштөрдү айтып атам сизгечи. Юрист катары да айтып атам. Жогорку кеңештин кухнясын 2 жолу вице-спикер болгон киши катары айтып атам. 2 жолу шайланган менен мен 4 жыл 8 ай эле иштедим. 2 жолу революциялык ситуация менен тарап кеткенбиз. Ал жерде өкмөт башчысы кол коюп берип атат. Эгер экология төлөмдөрү болобу, салык болобу, бажы болобу, киши өлүп калабы, эмне маселе болсо дагы баарына кыргыз өкмөтү өзүнө жоопкерчиликти алат деп атат. Тигилер мейли что хотите, то делайте. Правительство Кыргызстан отвечать деп кол коюп берип атпайбы? Бул чыккынчылык болуп атпайбы? Андан сырткары азыр суунун төлөмүн киргизебиз деп атат ушул депутаттарчы. Урматтуу депутаттар, өзүңөр эле 3 жыл мурун 2 миллион күнү 2 тыйын төлөтпөй бекер берип койбодуңарбы? Эми азыр өкмөт мен шаговый мындай пошаговый сунуштарды айтайын. Эң биринчи 2007-чи жылкы келишимди кыргыз өкмөтү өзүнүкүн чечимин өзү жокко чыгарган акысы бар. Жогорку кеңешке сунуш дагыла дагы бекер берген мөңгүлөрдү кайра закон менен атмен кылгыла. Эмне үчүн дүйнөсүндө мисалы мен доктор жатып жаңы эле келдим, операция болдум көзүмөн. Ошол жерден заправкага кирсеңиз Германияда 1 литр сууну 2 еврога сатып аласыз. А 1 литр бензини 1 евро 30 цент, 1 евро 40 центке сатып аласыз. Дүйнө жүзүндө кургакчылык келе жатат. Суунун баасы өсүп атат. Биздин жарандар, биз баарыбыз төлөп атабыз. Алар миллиондогон мөңгү суусун бекер колдонуп талкалап туруп кетирип атат. Эми биз муну карабасак болбойт. Анан бул ушул урматтуу депутаттар, мына комиссияга бардыңар, госкомиссия. Бир жолу бардыңар, Кумтөрдү көрдүңөр. Анан эле 2 айдан бери эле бүт баарыңыздар эле профессор академиктерден бери туурабы, туура эмеспи мен силерден суранар эле. Мен түшүнүп турам, жакында жогорку кеңеш шайлоосу келе жатат. Элден добуш алышыңар керек. Мен деле депутат болгом. Бирок силер таарынбагыла. Өзүңөр жакшы билесиңер. Бул жогорку кеңеш деген бул бийликтин бир чоң бутагы дагы эң ачык институт.
El degen шайлагандан кийин, эл сураганга, сыңгалганга биз толуккан бакыбыз бар. Биз налог төлөп отуруп силерге, ушуну айлык берип силерди кармаш үчүнчү. Анан бирок силерди тырчыбай туруп айтышыңар керек да, силер толук билбейсиңер да азырчы бул маселелердичи. Мисалы, силер жазып отурасыңар 19 киши өлдү депчи. Мен Акылбек Жапаровго 2 жума мурун айттым, Германияда жатсам чалды өзүчү. WhatsApp менен айттым Акылбек Сөмбекович. Ал жерде бир вертолет кулаган деле 15 киши өлгөн. Менин эсебим боюнча 66 киши өлдү жерденчи. Жүрөгү оорулуп өлүп атат. Кумтөргө жумушка орношуп атканда биздикилерди аябай текшерип алат буларчы. Бардык жагынан текшерип алат современ аппаратуралар менен. Анан ошондой химикат менен 4200 метр бийиктикте иштегенде оор жумуштар жасап атканда өтүп кетип атпайбы биздикилерчи? Аларды эмне үчүн эсептебейсиңер? Анан инвалидтердин санын общалдар 129 киши 1-2 группадагы майып болуп калды. Сиздер, урматтуу депутаттар, ошо жердин правком менен деле сүйлөшүп койбойсуздарбы? Же бул мына соцфонд, пенсионный фонд менен сүйлөшүп көрсөңөр, канча киши Кумтөрдөн ушу инвалид болуп пенсия алып калды десеңер, ошондо чыгат. Толук кандуу иликтеген жоксуздар, урматтуу депутаттар. Мисалы, Монголияга биз барганбыз. Иликтеген мен мисалычы. Монголияда мисалы сууну колдонгондон кийин хвастык канышчага труба менен кетип атат. Былай жаман жана откоттурчу. Ал тундурулуп атат, жанагы хвастык канышчанын түбүнө барып куюлуп атат. А үстүндө башка труба турат. Аны менен насос менен кайра фабрикага сордуруп атат дагы, конвейер менен колдонуп атат. А биздики миллиондогон тонналар мына мөңгү суусу, анын суусуна келип атпайбы? Андан кийин мына бизде 108 тоннаны биз мамлекетке кайрып бердик. Жанагы ылайдын арасында мындай кыргыз айтканда ылай. Ошонун арасында алтын калыптыр деп атасыздар да. Эми анын методикасы вышалачивание деп коет. Мен геолог эмесмин, бирок геолог менен спорт эткенге даярмын азырчы. Алар деген вышалачуу метод деп коет. Аны деген мындай дөбөгө бооруна жаят 10 метр 12 сантиметр жана ылайды. Хвастык кыраншан түйүнө чогулуп аткан ылайдычы. Ал ылайда фабрикадан чыккандан кийин да алтын кээ бир запастары калат анчамчасычы. 1 грамм чыкса дагы ошону уралайт азыр деген алтынды келишим түзүп аткан 240 андан кийин 270 эле болчу бир унция. Азыр деген 2000 тегерегинде болуп атпайбы? Андан кийин эң баалуу нерсе, мисалы биз Невада штатын барганда, бул жерде афёранын башында айтпай атпайсыздар. Мисалы Аскар Акаев азыр болушунча Акылбек Жапаровду Кыргызстандын баарын шоо атат. Мөңгүнү 2009 жылы Бакиевдер берип койгон дейт. Ага, жылдан бери суроо да. Ошол 2003-тен 2009 жылга чейинки ошол Кумтөргө байланыштуу келишимдерди мындай үстүртөн өткөн бул комиссия мындай үстүртөн эле айтып койду, ошол жерлер мындай ачыкталбай калды деген кине коюлуп атпайбы? Ушуну дагы сиз эми ошол жылдарды жакшы билесиз, кошуп айтып кетсеңиз. Туура болот. Мисалы Алмазбек Атамбаев эсиңиздерде Феликс Кулов тандем түзүп Бакиев менен кошо чыгып премьер болгон. Андан кийин жанагы Азим Исабеков деген да премьер боло калган. 2 айдан кийин аны жумуштан алып туруп Алмазбек Атамбаевди койгон. Бул оппозициянын оозун жабалык деп турупчу. Алмазбек Атамбаев Кулов түзгөн комиссияны жокко чыгарган. Кулов түзгөн комиссияда мен да мүчө болчумун. Тилекке каршы ал төрага кылып Данияр Үсөновду койгон. Биз ошол жерде Арзыбек Бурканов, Раматылыктыгы Болот Шерниязов мен бар болчумун. Анан бул Урманаев Султан агабыз бар эле. Жанагы эмени баягы цианиттен 98 жылда төлөнгөн компенсациясын бербей турган маселе. Мен бул көп маселелерди көтөргөм. Ошону төлөткөнбүз 3-4 транш менен бөлдүрүп турупчу. Элгеч жеп кеткен өкмөттү ошондо Акаев менен Силаевдер ломинг кылып кеткен. Кийин ошону карызга алып өкмөт төлөп берген элгеч. Эми ошондо Алмазбек Атамбаев түзгөн комиссияда Акылбек Сөмбекович Жапаров да бар болчу. Анда Орозбек Түйшөев бар болчу. Ошондо Арсланбек Малиев бар болчу. Кыргыз алтынын жетекчиси Алмаз Жакыпов бар болчу. Бул кишилер Кыргыз деңизи санаториясында Сыкөлдө 1-2 ай жатып ошол жактан келишим алып келген. Чындыгында бул келишим 2003-түкүнөн жакшыраак болгон. 11% жанагы мен азыркы депутаттар бул айтпаган нерсени айтайын. Ошол Акылбек Сөмбекович ошону билип эле турган жана консолидациялык салык деген мындай болгон да, Акаев түзгөн келишимдерде Чыңгышев, Тыгапа Жумагулов так толтурган кишилер кол койгон. Негизи Кумтөрдүн тагдырын Акаевдин командасы менен Турсунбек Чыңгышев Канаданын Торонто шаарында чечкен.
Kırgızstan kaydı, ayak kaydı. Canım güyüp, karmaşkanın bu faktını aytayım. Men Jargılçak aylınan bolom Barskonun janında. Men nenem Barskondok bolot. Bular cyanid tögülgön elge aytıp koyboy. El suu ичкен ошондойчу. Мал ичкен. Мен нарынды иштечимин, ушундай болду дегенде чапкылап келсем, көлдүн ичин балыктар жайнап жатат. Суудан ак келди да. Бир турист келбей калган. 47 келиндин боюнан түшкөн, боюнан алдырган. Алгыла бул балдарыңар болбой калды деп эле күчкө салып туруп элечи. Элди алдап туруп Чолпон ата тегерегин алып барып пансионаттарга жаткызып, пансионаттардын да акчасын төлөбөй кеткен. 5-6 күнгө жаткызып айыктырдык деп келген. Ысык көлгө бир турист келбей калган. Бул чоң катастрофа болгон, экономикалык диверсия болгон керек болсочу. Ысык көлдүн жашыча жемишин бирөө басып барып албай калган. Малынын эти, сүтүнчү. Эл жапа чеккен да. Ошону баалаганы канчага дейсиз? 4,400,000 доллар. Аны деген страховкасын эле булар 2-3 эсе көп алган. Ошонун 4,400,000 баалатып туруп, аны да жеп коюп атпайбы? Анан элдин нааразычылыгы туулат да. Анан сизге айтайын, бул Акаевдин келишиминде пайдадан түшкөн эле салык жөнүндө айтылган. Эми макул 2009 жаман келишим. Бирок ошол комиссия ачык иштеген 2009 жылкы комиссия. Тиги ал жерде пайдадан түшкөн мен айтып коёюн, эми 92 жылы 10 070 гектар жер берилип, ушул 30 апрель 2009 жылга чейин бул 17 жылда болгону Кыргызстанга дивиденд катары 10 миллион доллар төлөгөн. 67% менен отурганбыз ошондочу акция мененчи. Бүгүн дагы 77 миллион 401 678 даана акциябыз бар. Бирок өкмөт эң начар менеджер экен да. Болгон ошонун баарын кармап, элдин башын айлантпай, азыр айтпайбы? Жок, бул даяр чыккан алтындын 10% биздики, калганы силердики депчи. Ушундай бөлүшүүгө барыш керек болчу да. Бул атайы жасаган коррупцияга. Анан 2003 жылы декабрдын 31-инде Танаев өкмөт башчы болуп туруп, жанагы качып кеткен еврей улутундагы Белковская деген аял юридика бөлүмүнүн башчысы арак куюп берип турган Танаев масалында түнкү саат 12:00 жакын кол койгон. Жанагы центра ачылсын деп. Эми центр ачылганда ага эмнелер кирген гендерди. Боро Гатсут Монголиядагы ген кирген. И штат Невада Америкадагы рентгени кирген. Анан кумтор. Эми бул афера болгон чоң. Муну ачык далилдемей атат мамлекеттик комиссия. Эгер ошол 3 генди кошкондо дагы кумтордун генинен 6 эсе аз болгон. 6 эсе аз. Эми анын экөө иштеген жок совсемчи. Демек бул афера болуп атпайбы? Ошондо 67% биздики 33%ге түшүп калып атат. Январь айында жанагы юстиция министринин Бейшеналиева деген айым заключение берип атат. Танаев мырза, сен кол кое бер. Жогорку кеңеште чыкай кетпей эле кой деген маанидечи. Кол кое бер, акың бар депчи. Анын алдында эле Эркебаев баш болгон мыйзам чыгаруу палатанын эки токтому чыгып атат. Эй өкмөт, көзүңөрдү ачкыла, бул афера болуп кетти депчи. Көзүн илип койгон эмес. Эмне үчүн мамлекеттик комиссия ошолорду аралашкан кишилерди бир кошуп койбойт? Андан кийин мына бул жерден айта турган маселе. Ошол эле 33% тиги 17% алып туруп сатып үй атышат 14-жылычы. Сатканда эмне сатып атасыз? 84 миллион Канада доллары менен. Канада доллары Американын долларынан да төмөн турат. 84 миллиондун 10 миллионун эки еврей улутундагы жигитке төлөп берип атат. Брокерский услуга деп айланайын жерди түрөө же согуш фабыш эчтеке кереги жок болчу. Муну эмнеге ушунчалык шашып бере коюш керек эле ушунчалык акциянычы? Акцияны кимге төлөдү дейсиңер? Камекага берди болуп атат. Эми Камекага негизи партнер болуп атса маңдайында отуруп алып анан через эки еврей жигит аркылуу 10 миллионун алып туруп сатабы? Камека барчу да негизги партнеручу. Бул деген настоящий афера болуп атпайбы? Анан эми карасаңыздар бул Акылбек Үсөнбековичти болушунча Акаев мырза шыбап атат чыгып алып туруп азырчы. Кайсы бети менен ушундай кылат? Эми биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун баласы Санжар Айтматов Бирштейнди алып келген атасына. Атасы отказ кыла албай биздин улуу жазуучубуз. Акаевге алып келип туруп анан Бирштейнди тааныштырып
Акаев болсо өмүр бою далышын ийт Чыңгыз Айтматовго. Билесиңер бе убагында тиги легендардын парламентте президент шайлап атканда Раматылык Аманбаев, Раматылык Масалиев, Апаз Жумагыл дагы толгон кишилер президенттикке чыгып бирөөдө өтпөй атканда Чыңгыз Айтматов деген Акаевди Москвадан чакырып келип туруп койгон, өзү сунуштап туруп анан ошол киши президент болгон. Анан карыз катары тиги бир иште ээмдеп турган мамлекеттик кеңешчи кылып алган 7-чи этаждан орун берип. Кол тийбестик берип, самолетту менчик самолету менен келсе ошого алтындарды бекер жүктөп берген. Дайынсыз жоголду ошол алтындарчы мына. Ал эл аралык аферисттердин бири. Ал Сиябеко дегендин кожоюну дүйнөдө 2-чи орунда турат. Уран рудасынын казганы боюнчачы. Стратегиялык. Ал Камеканы түзгөнү ушул алтынды жеп коёюн деп эле алып келген. Анан демек бул центрга түзгөндөн кийин ошо мисалы центрга кирген Гатсурт Монголияда иштеген жок. Боро келиндердин 42 тонна алтын алынды. Кайда биздин 33%? 30 тыйын эмес. 42 тоннанын алтынан 40 тыйыны Кыргызстанга келген жок. Америкадагы рентгени сатып ичти канадалыктар. Бир тыйын бюджетке келген жок Кыргызстанга. Буну эмне үчүн сурабаш керек муначы? Афера болуп атпайбы? Кимге сатты дейсиңиз? Ошол кайра эле тиги Канаданын Барик Голд компаниясына сатты. Анан мен намыстанганым ушул болуп атат. Айланайын, биз мамлекет болгон. Биринчиден окуп калдым мен 2005 жылы депутат болуп келгендечи. Ак түзгенин бизден эле чүйдөгү ак түзгенин. Эки еврей улутундагы мырза Израилдин сотто ушуп атат. Израилдин соту мененчи. Мен алам, сен алам деп. Кыргызстан кайда, Израиль кайда? Айланайын. Кыргызстандын кийинин Израилдин соту тагдырын чечип атат. Биз мамлекетибизде жок. Ушундай намыстанган үчүн аттанган мынчы. Андан кийин бул жерде мына Кыргызстандын товарын алчу эмес. Цементти Тараздан алчу. Алманы Кытайдан алчу. Сууну Францияныкынан ичип атабыз дейт. Помидорду Италияныкын, бананды Панамадан жеп атабыз дейт. Себеби Акаевтер аларды салыктан, баж төлөмдөрүнөн бошотуп салган такыр. Анан булар чыгымын көбөйтүп, контроль болбой, андан кийин бизге дивиденд төлөбөй келген ошол. Бул эми афера эмеспи? Настоящий афера болуп атпайбы? Агай, ушул жерден суроо. Эми азыр Кумтөрдү 2009 жөнүндө кечирип коюңуз, мен кичине кошумчалап коеюн. Атамбаевдин убагында ошол комиссия иштеп келгенде бизге жогорку кеңешке келердин алдында мен айтып калдым Алмазбек Шаршенович. Мына Феликс Шаршенбаев түзгөн комиссия бар эле, биз бир топ иштедик эле. Бирок Данияр Токтогулович Үсөнов биринчи төрага болуп, биринчи вице премьер, анан ал Москвага барып сүйлөшүп келе калып, Турцияга, Стамбулга барып канадалыктар менен сүйлөшүп калып, биз мүчө катарбыз билбесек, бул эмне, бул эмнени сүйлөшүп келди, эмнеге кол коюп келди? Мен баш тарттым, мен мындай комиссияда иштебейм андай деп. Мен буга кол кое албайм, жолой албайм, мен жаманатты болгум келбейт деп басып кеттим. Берки депутаттар чыгып кеткен. Ошентип комиссия иштебей калды. Анан Алмазбек Шаршенович дедим, ошодо бизде дагы бир топ материалдар бар. Бул комиссияны деле карап койбойсузбу? Десем мен кол коердо анан силер баарыңар чакырам деди, баарыбызды чакырды, өкмөттүн залында отурабыз. Бир сааттан ашып отурдук, анан күлүп келип эле бир бөтөлкө суусун көтөрүп келип айтат, өзгөчө сенден жаман көрөт экен, сенден коркушат экен, анан ошон үчүн мен кабинетимен кол койдум дейт. А жерде бир 30 өкмөт мүчөлөрү, депутаттар отурганбыз күтүп. Көрөлүк дейт, мында бербейсиң договор, эмнеге кол койдуң десем айтат, аны биз жиберебиз силерге официально деп. Жиберген договорун биз ратификация кылалы деп, анан жана 11% мамлекетке деген бул жакшыраак болчу мурункуданчы. 11 дегени мындай, чыгашасын көбөйт, булар азайтып атпайбы? Чыккан алтындын сенин чыгашаң канча кетти, эмне болду, биз аны билбейбиз, могул пайызы биз алабыз деген сөз. 11% алтын. Анан 2009 жылы биз аны 18 чыгардык. 18 чыгардык. Анын 13 мамлекеттик бюджетке түшөт. Бирөө Ысык Көлдүн социалдык экономикалык абалын өзгөртүүгө, анан 4% азыр кыйын болуп чыгарып атышпайбы? Кайда кетти деп, миллиарддаган акча аны контролдо чогурган өкмөт. Саны төрө сатып алды, элди алдап 50-50 деп чыгарып атканда мени киргизбей сессиягачы, жолотпой Асылбек Жээнбековдор. Анан депутаттар маселе коюп ошентип атканда мен тиги премьер министрден сурагам ошондо, 4% кайда депчи, сиз ошону айтпайсызбы? 50-50% деп сиз алдап атпайсызбы элди депчи? Себеби сиз деген договорду жашырып атпайсызбы? Алмазбек деген Атамбаев да бир договорду жашырган. Мисалы 10 миллион акция кимге болуп аткан? Айтып бер десеңиз айтып берейин. Мисалы центр 10 миллион акцияны кыргыз өкмөтүнө берет экен, эме Камекачы.
Акайра келип алып туруп, Камекага центер 10 миллион акцияны чыгарып берет экен. Менин оюмча бул афера болгон. Эмне үчүн түз эле чыгарып бербейт андачы? Андан ким утканы? Андан деген биз утулмакпыз. Себеби ал 10 миллион акция бир эле мырзалардын кулагы чыкмак ал акциялардын артында чындыгын айткандачы. Ошол деңиз андан кийин андан өзгөрдү да көбүрөөк эле мисалы 18ге чыкты. Анан Жантөрө Сатыбалдиевдикинде деме болуп атпайбы? Мисалы ал жогорку кеңеште ошондо мен чыр көтөрүп койдум да анан айтып атпайбы сен тиги Бакиевке баатырлык бериш керек дегенсиң депчи. Да дедим. Жакшылык алып келсеңиз сизге да бериш керек. Бул депутаттар азыр алып келсе буларга да бериш керек. 4-5 пьеса жазып коюп кел ойлор бар биздечи. Бирок мамлекеттин экономикасы ушундай чоң пайда алып келе тургандар бериш керек. Эмне үчүн бербейт? Андай демилгени мага да көтөрүшкөн. Мына Дербиш Өгүлнара деген депутат, Бейшенбек Абдыразаков дегендер, мен соттордон ошондо 94,5 миллион, эки жолу 30 миллион, бир жолу 46,5 миллион уткам. Ал убакта бул чоң акча болчу, соттор мененчи. Ошондо деле эч бирөө барып колдоп койгон эмес. Мен даже жердеш көлдүк депутаттарга таарынычым бар. Үйдөн деле чайга чакырып алып койсоп алып барам, а мен покушение болуп калды, барып койгулачы депчи. Мен таарынбайм, мейли ар кимдин өзүнүн орду бар да. Көлдүн губернатору айткан, мен жашагым келет ал өзүңдүн ишиң деп койгон. Анан ушул жерде эми азыр кыргыз өкмөтү убактылуу башкарууну киргизди Кумтөргө. Бирок ушул Сентера компаниясы дагы азыр бул жерде улам маалыматтарды чыгарып атат. Сентеранын президенти чыгып айтты, биз Канаданын жана Улуу Британиянын өкмөтүнүн жакшы бир колдоосун сезип турабыз, акционерлер кабатырланбасын, биз болушунча укугуңарды коргойбуз деген билдирүү жасагандан кийин Сентеранын акциялары кайрадан биржада көтөрүлүп баштады салыштырмалуу. А ошол эле учурда бүгүн кыргыз дагы бир кече ошол Акылбек Жапаров менен комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров жана ошол учурдагы убактылуу башкаруучу Теңиз Бөлтүрүк маалымат жыйын берип, биздин Кумтөрдүн учурдагы өндүргөн алтынын улуттук банк ала баштады, 29 миллион долларга сделка соодалашуу болду деп айтты. Бирок бүгүн улуттук банк аны четке кагып, азырынча биз ала элекпиз, эч кандай биз азыр ушуну мыйзамдарга туурлап атабыз, буга чейин ушундай бир түшүнбөстүктөр бар болчу, биз эми карап жатабыз бул маселени деди. А ошол эле учурда Сентер кайрадан маалымат чыгарды, кыргыз алтын 29 миллион долларды кандайдыр бир такталбаган эсепке которгонго аракет кылды, биз ошонун алдын алып аны токтоттук деп. Бул жерде дагы элдерде күмөндүү ойлорду жаратып жаткан жокпу ушул жагдайлар? Туура маселе, кеп чыннан бузулбайт дейт. Мен кээ бир кишилердин фамилиясын айтсам таарынса го сөзлөрүбүз. Мисалы Дастан Сарыгулов теңирим деп жүрбөйбү? Мен ошол кишини теңир усун деп айтар элем. Мисалы фабриканын баасын Акаевдин буйругу отуруп алып турупчу. ТОсунан өйдө 166 миллион 500 миң долларга көтөрүп кол коюшкан. Кантип эле сиз ишенесизби ушу тиги еврей улутундагы мырзалар ушу өзүнүн выгодасын унутуп калыптыр, булар чыгымын эсептебей калыптыр деп туруп көтөрүп коюшкан. Азыр ошондой абалга келип калышыбыз мүмкүн. Мисалы мен кыргыз жараны катар колдоорумду айттым. Бирок биз деген камылга көрүшүбүз керек. Сиз туура маселе коюп атасыз. Мисалы кыргыз өкмөтү эл аралык деңгээлде бир дагы ут алек. Тажрыйбабыз жок. Тили каршы. Мен өкмөттө иштеген эмесмин. Бирок мен кыргыз болгондон кийин мен шайлаган бийлик өкмөттү шайлап атат. Ошон үчүн мен толук кандуу акым бар сураганда. Жер байлыгы мамлекеттики, элдики деп конституцияда жазып турат. Сиздики дагы, меники дагы үлүшүм бар. Мен алтындан баалуу кыргыз элинин ден соолугу келечеги деп эсептейм. Менин ата бабам сөөгү коюлган ушул жерге. Балдарым, неберелерим бар киши катары айтайын. Мамлекеттин өнүгүшүнө баарыбыз өз салымыбызды кошушубуз керек. Бирок кайдыгерлик бул душмандык. Мен билген кишиге таары айтып берейин теперь. Мына бул мамлекеттик комиссия бир сөз айтпай койду. Мисалы Кыргызстан эл аралык экономикалык хартия деген бар. Биз мүчөсүбүз, взнос төлөп турабыз. Ал жерде жазылып турат. Дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер, биз мисал катары Кыргызстан. Эгер башка мамлекеттик болуп, кандай жеке менчикпи, башка жактар иштеп, экономикалык чарбалык иштер жүргүзүп атса, ошол жердин мыйзамдын чегинде иштеш керек деп турат. Экинчиден, ошол мамлекет алардан отчет талап кылганга, мыйзамдын аткарышын тактаганга, текшергенге толук кандуу акысы бар деп турат. Эгер мыйзам бузуулар жашоосуна, элдин ден соолугуна залал келе турган болсо, коркунуч пайда болсо, улутташтырып алганга да акысы бар деп турат.
Ага биздин конституцияда жол берет. Азерде жазылып турат. Кыргызстан улутташтырып алган акысы бар. Ошол эле маалда биздин конституцияда жазылып турат. Упущенный выгодан төлөп бериш керек болуп калат депчи. Андан сырткары бул улуттук комиссиянын акылы жеткен жок. Туура эмес мени таанышса тааныбыз. Мен убагында иштеп турганда соттошуп жана жер налогу боюнча бийик толук коэффициент 2.04 2 жарым эсе көтөрткөнбүз айлыгынчы. Больничный төлөчү эмес бул деген адам укугу. Дүйнө өзүндө бар. Эмне үчүн силер төлөбөйсүңөр деп. Цементти Тараздан аласыңар, канттыкын эмне албайсыңар деп. Алманы кант өмөдөн эмне үчүн Ысык Көлдүкүн албайсың? Эт май, сүттү, картошканы эмнеге Кытайдыкын алып келесиң депчи. Ошентип биз мажбурлаганбыз. Бул жерде мындай деп жазып турат. Тиги булар чыгашасын көтөрүшү керек болуп атат да, чтобы дивиденд төлөбөсү үчүнчү. Анан биздикилер контролдоочу орган биздики болуп атат да, жана 4% деген миллиардтарды өкмөт көзүн жууп эле унчукпай койду. Өз кызыкчылыгына аткарышты булар. Болушунча жешти. Эми азыр 3 айлык управление дегенди айтып берейин. 3 ай деген бул мөөнөт өтө аз мөөнөт. 5 миллиард долларга соттун чечими чыкты. 5 миллиард, почти 5 миллиард долларга. Ошон 3 айдын ичинде кайтарып ала алабы теңиз бөлтүрүк жөн эле жүз башты мырза болсо дагычы. Бир жылда 17 эле тоннанын тегерегинде алтын алынат кумтөрдөчү. Эми 18 эң бир эле жыл болгон 19 тоннага жеткен. Бүгүнкү баа менен ошол 17 тонна 18 тонна сатылганда дагычы, мисалы ошол мына 92 жылдан 2021 жылга чейин мына 29 жылдын ичинде 410 тонна алтын өндүрүлдү тиги жердечи. 410 тоннаны ушул эле мамлекеттик комиссия айтып атат. 11 жарым миллиардка жакын долларга сатты. Анан эми азыр доо 5 миллионго коюп атса 5 миллиардка. Демек бул жерде жок дегенде 10 жыл казыш керек да андачы. Биздин аласабызды алыш үчүнчү. Бул бир жагы. Анда эмне үчүн 3 айга? 3 айга деген бул сүйлөшөлү деген сөз. Ачыгын айткандачы. Сүйлөшкөндө мен каалайм. Тилейм ушуну. Азыркы өкмөт, азыркы бийлик мамлекеттин кызыкчылыгына сүйлөшсө деп. Тарыхыбызды алалык. Канча президент болду, сүйлөшүүлөрүн баарын өткөрүп келген. Мамлекетке мүмкүн кичине жылыш болгон. Калганын баары кайда кеткени белгисиз болуп калды да. Андан кийин Теңиз Бөлтүрүк мырза Канадан жараны болуп атат. Мен юрист катары айтканда мамлекеттик кызмат боюнча бизде закон бар. Ал жерде тыюу салынып турат. Кара тамга менен ак баракта жазылып турат. Башка мамлекеттердин жарандары Кыргыз Республикасында мамлекеттик кызматка, муниципалдык кызматка, жергиликтүү бийлик кызматка алганга тыюу салынат деп турат. Ал законду чабандан баштап Жогорку Кеңеш, президент, өкмөт баары аткарыш керек. Эртең үйдө өмүр бою бийликте жүргөн эч ким жок. Мен ушунчалык каалабас элем, элдин ишеним алып турган кезде бул бийликте өмүр бою өтпөй. Кеткенден кийин башка бирөө келип иш козгоп кайра эле аларды изилдеп бүгүнкү бийликте анан аларды чокуу окуунан камашып ызылдашып жүргөндүчү. Каалабас элем да. Анын үстүнө чет эл дагы бизди шылдың кылып атпайбы. Биз даже мына тажиктер келип токолоп кетти баягы күнчү. Башка жерде айтпагандачы. Андан кийин мына бул бир жак жагы. Экинчиден улутташтыруу жөнүндө мыйзамды мен 2007-2008 жылдарда алып чыккам. Тирек каршы өкмөт каршы чыгып, бийлик каршы чыгып, аны артка жылдырып төрөгабаш болуп турупчу. Кабыл албай келаткан. Мен ошол маалда башкы прокуратура мына Элмырза сатып ал деп отурат. МВД, Финпол, налог, бажы ошолордун жетекчилерине кат жазып кайрылып туруп бирден киши бөлдүрүп алып, анан ай сайын бирден жок дегенде кабинетке чогултуп алып, чай ичип отуруп айтчубуз. Эмне кылалык, кандай эметелик деп. Текшерүү киргизбей аткан, текшерүү киргизген эмес. Даже кыргыз тилинде отчет беришиңер керек деп Кыргызстанда мамлекет тил деп мен талап кылгам. Ошол жерде Акылбек Жапаров министр финансов болчу. Чакырып алып айттым да, Акылбек Шакымбекович, бул фабрика токтоп калбаш үчүн азыр өкмөткө да Чудиновко да кайрылгам жазуу жүзүндө. Силер изилдебейсиңерби? Кайсыл жактан кандай товар, сырьё, деталь, техникалар келип атат. Өндүрүш токтоп калбаш үчүн. Ушуга канча акча керек десем, жок дегенде 15 миллион доллар айына керек деген. Азыр өкмөт ошону Жогорку Кеңешке сунуш кылып, жанагы мөңгүнүн кайра алгыш андан кошумча иреттечи. Бюджет закон деген бул закон. Мисалы Теңиз Бөлтүрүк алтынды сатабы, аны сатканда да акысы жок. Бул жерде закондор бар. Ошонун акчасын анын бюджетке түшүш керек, рас.
внешний управление киргизген. Бюджеттен анан өкмөт сунуш кылып, законду өзгөртүү киргизип, анан бөлдүрүп алыш керек. Ошону азыр деген, азыр айтып атат, эми 22 күндүк, 12 күндүк запас каттыр керек. Кээ бир тетиктер, деталь сырыйлар боюнча. Бир жарым ай мурун айтып аткан Акылбек Жапаров 3 айлык запасыбыз бар депчи. Жок дегенде 1 жылдык запасыбызды түзүп алышыбыз керек эле акча бөлүп турупчу. Азыр бизде 25-26 градус плюс болуптур, сайлыкта 10-15 градус минус болот. Фабрика кыргыз элиники. Ал тоңуп калса эмне болот? Эсиңизде 3 жыл мурун, 4 жыл мурун мына тетиги жер үйдө атчан мырзалар барып таластанчы, ичип алып туруп барып тиги кызматкерлерди сабап талкалап, жатаканасын өрттөп, телевизор кадеттерин жүктөп кетип калган. Биз жапайы мамлекет эмеспиз да. Эгер ошондой башаламан болсо, компьютерден хваста кайсын ачып ийсе эмне болот? Нарын суусуна кирет, анан эме кандай болот бизге? Катастрофа жеке эле Кыргызстан эмес, бул Өзбекстан, Казакстан даралайт. Демек бизде бул теңиз бөлтүрүк баргандан кийин ал Бишкекте жүрө бербей, азырчы пресс-конференция токтотуп, текти иштешибиз керек ал энимчи. Мейли азыр бекитиби? Бекити макул. Анан алтынды дагы мындай да кайсы баа менен сатылып атат? Эртеңкилер доо койгондо, мисалы 5 миллиардты азыр канадалыктар төлөп бере турган даже 10-1 бөлүгү, даже 100-1 бөлүгү эсеп кысап счетунда жок. Азырчы. Алар жөн эле чөнтөккө колун салып жанагы мен айткан гендердичи, мына кыргыздын компьютерин эсебинен алынды деп эдимби? Тыва Республикасы Россияда, Канадада 2 жыл барып баратат, алтын казылып атат. Тиги Турция менен тиги Монголияда. Биз алардан да кургалабыз да. Элчиликтерге арест коюп туруп, биздин элчилик имараттарыбызды алып алса эмне болот? Акциябыздан кургалабыз да мисалычы. Анан биз жалгыз Кыргызстан да биз суверенбиз, өзүбүздүн территориябызды өзүбүз чечебиз. Бирок коңшу колоңдор да бар, бирок келишимдер бар, ратификациядан өткөнчү. Анан анда дагы биз эртең жоопкерчиликке тартылып калсак, утулуп калсак эмне болот? Бул жанагы дүйнөлүк банк деген бул оңой нерсе эмес. Же Европейский банк, ЕБР дегенчи. Аларда высший юристтер бар. Кыргызстан наделден да утулуп калган. Жана банк саноп кеткенде эле Европа банкына счет сотунан тиги 17 миллион утуп алып туруп арест койгон. Тиги түрк жараны ак кеменинде сот коюп туруп утуп алып, убактылуу өкмөттө адвокат жиберип койгон эмес. Ал дагы тиги центрана эмесин арест койгон. 15.5% менен отурганда 2009 жылдан биз келишим менен 33%ко чыгарганбыз. Ошондо мына эки жолу утулуп утулдукпу, акцияларыбызды алдык кой. Андан сырткары булар дагы кошумча акция чыгарган 3-4 жылга кетип баратат. Биз өкмөт унчукпай туруп берди. Ошон менен биз 26.6% эле пайызга акцияга ээбиз. Бирок кыргыз өкмөтү эң крупный акционер болуп эсептелет. Анын үстүнө алтын бизерде турат. Анан ушул биздин жанагы жоопко тартабыз деп Камчыбек Ташиев да туура айтып атат. Бир четичи. Бирок аны деген избирательный порядок эмес. Тигини тартайын муну жөн коеюн деген. Мисалы директорлор кеңешинин 3 мүчөсүнүн азыр дагы бирөөнү калтырды. Анын эмне заслугасы бар экен? Булар эмне кылып койду? Алар Канададан айлык алган жери жок. Центрнын вице-президенти да кыргыз жаран. Эмне үчүн жок дегенде бир жолу ушул жерге выездное заседание өткөрүп койгон жок комтөргөчү. Эл менен жолугуп, Хваста Карашанын акыбалын көрүп, фабриканы көрүп, кандай проблемалар, жолдун ырайын көрүп, экологияны көрүп, канча киши өттүр, кокуймун оңдойлу деген эмне кылып койгон жок. Бир маселе көтөргөнүн уктуңузбу? Жок, алар комтөрдүн акчасы менен жеп отурушат ошол жерге. 5 жылдыздуу майманканаларга жатат. Бизнес класс менен учат. 20,000 доллар айлык алышат совет директоринин бүчөсүчү. А вице президенти 150,000 алат. Айлыкты ким коет буларгачы? Биз акционер болгондо сураш керек да. Эл сурап алганда акысы бар. Бийликти эл сайлайт. Эл бийлик эмес, бийлик эл иштеш керек болот. Ошон үчүн мен суранарым, биз азыр даярданышыбыз керек. Биз деген үч ай жетпейт даярданып алганга. Жетпейт. Муну деген азыр могу комиссиянын ишин дагы узартыш керек дагы. Эми азыр 3 айдын ичинде тигилер сүйлөшүүгө келсе, Кыргызстандын үлүшү узайса, узарса, мисалы 51%ге деген сунуштар айтылып атат, 51%. Да, акцияны 51%ге жеткизсек жакшы. Бирок сизден сурайт элем. Акционерлердин көбү бул центр эмес. Ал таралган да. Ошолор эмне бекер алып келип берип коебу? А кошумча акция чыгарса, массасы көбөйөт акциянын. Демек Кыргызстандын үлүшү азаят. Анда ошончолук көп чыгарыш керек, анда абал болот. Центрдин кадыр баркы түшө баштайт, комтөрдүкү да.
Бирок бул капитализация болуп аткандан кийин кыргыз журчулугунан өткөн жылга чейин баары жашырып келишти өкмөт. Жашырып келди өкмөтчү. Эмне үчүн Кыргызстандын үлүшү бар тетигиз мамлекеттерде алтын бар экенин бир айткан жок. Биринчи мен көтөрүп чыктым эле мунучу. Эмне жашырып атасыңар депчи. Мен жазган китептерди окусаңыз бар ал жерде дагычы. Анан бул жерден капитализация болгону жакшы, себеби Кумтордун алтын кени түгөнгө менен башка жерлерде бар. Бирок биз деген табигатты сактап калбасак биз ата бабабыз кечирбейт бизди. Арбагы кечирбейт, Кудай да кечирбейт. Жаш муундар эртеси биз эмне хвосты качы менен калабызбы? Басып алуудан алыс болуш керек. Ушул эле бийлик, ушул госкомиссия могу чырды баштарда мурун жанагы рекультивационный фонд алдырып келип койбойт беле. Лондондогу счеттогу акчанычы. Эми биз аңгек менен калабызбы? Хвосты качы менен калабызбы? Анан жанагы ылайдан алтынды өндүрүп алабыз деп атат. Макул, өндүргүлө. Аны деле вышелоочередной метод деп коет, бул депутаттар аны билген жери жок. Ага да убакыт керек, ага да каражат керек. Ага цианитсиз ишти кала албайт анысы. Аны деген чачат цианитте, анан алтындын үстүн шыпырып алып турат. Ушул жерден экологиялык маселе боюнча, мисалы, негизи экологиялык маселеде Кыргызстандын доо коюп жаткан бир себеби бул ачык казуу, алтында ачык казуу жүрүп жатат, ошон үчүн мөңгүлөр талкаланып атат деп айтылды. Кечээ ушул Теңиз Бөлтүрүк маалымат жыйынында айтып атат, ооба, азыр дагы биз ачык казганды улантабыз, бирок убакыттын өтүшү менен мүмкүн болушунча аракет кылабыз жердин асты менен казганга депти. Бирок мисалы азыр Кумтор ушуга мындай компаниянын кудурети жетеби жердин астына казып алганга? Себеби биз ошол экологияны да сактап калуу маселе болуп атпайбы Кыргызстандын эл үчүн? Азыр жооп берейин. Ошо биз 2008-2009 изилдегенде Роза Сакын Отунбаева да барган. Бул Ибрагим Сергей деген депутат барган. Коммунисттерден тиги Гүлмайра Муташына Мама Сейитова деген араматылык эже да барган. Биз ошондо Невадага барып, жанагы рентгенине тигилер жолотпой көрүнгөндө айтып баш тарткандан мен аябай чекилешкем. Ошол жерден талапташып менен чемоданды өткөрүп түрткүлөгөндө Кармашканга чейин барганбыз. Ошол жерде сиз айткан жанагы экология маселеси боюнча канадалык Barrick Gold компаниянын кандай алтын алып атканын көргөнбүз. 730 метр жердин тереңдигинен алып атат. Жердин астынан көчөгө окшош шахталар түзүлгөн. Мен Роза Сакынова ошол жерден ырасчылык айтым келет, аял киши болсо да, жок, сиз кирсеңиз мен да кирем деп кирген жердин астынанчы. Ошондо бул эң кымбат баалуу техникалар колдонот, оборудование. Анын жерде ошол специалисттерди айдоочу инженер техник состав токутуш керек. Бул Кумтор 2-де бул 2014 жылы кириш керек болчу. Булар эң оңой жалкоо методу менен кетип атат. Селитраны алып келет, взрывчатканы кошот да заң дегизип жардырып атат. Ал чаң химикаттардын баары көтөрүлүп туруп мөңгүлөргө жатып атат дагы эрүүлүк алып келип атат. Миңдеген миллиондогон жылдары турган жана зоолор жаракка кетип атат. Бул жерди түрөөгө дагы бирден бир способствующий элемент болуп эсептелет. Табигатыбыз талкаланып атат. Бизди эч ким кечирбейт мунучу. Анан эмне үчүн ушул экинге алып келип бүгүн азыр убактылуу башкаруучу аны жасай албайт, чындыгын айталык. Ага деген чоң каражат керек. Аны алып келиш керек, аны да окутуш керек, үйрөнүш керек. Аны ташып да келиш керек. Бүгүнкү күндө өкмөт ал тургай жана жөнөкөй товар, сырьё, оборудованияларга келишимин түзө элек. Азыр токтоп калышы мүмкүн деген жанагы жумушчуларында коркунуч ошол болуп атат. Ал жерде 3000 ашык жарандар иштейт биздикичи. А эгер ошо жерде подрядчик, субподрядчиктерди эсептеген 10-11 000 киши иштейт. Ошончол киши акча таап атат ал жерде. Бул бир чети деген жер. Эртең бирсү күнү токтоп калса ошол киши көчөлөргө чыгат ошолорчу. Андан сырткары бюджет жапа чегип калат. Биздин Кыргызстандын бюджети. Социалдык фонд жапа чегет. Канча пайыз жапа чегет? Минимум 10-11% жапа чегет. Андан сырткары Кыргызстан экспортко чанда эле товарыбыз чыгат. Мына жеңил өнөр жайтка анын экспорттун 90% алтын түзөт. Кыргызстан алтынды экспортирует этет. Алтындын 90%нын дагы бир 98% Кумтордун алтыны чыгат. Сырткачы. Анан тилекке каршы мактанып аткан Акаев жөнүндө айтайын. Акаевдин убагында, кийин Бакиевдин убагында, кийин Отунбаеванын, Атамбаевдин убактарында алтын Кыргыздын алтынын бүт эле тиги Россиянын Номус банкы аркылуу сатылды.
Мен азыркы бийликке рахмат айткым келет, Улуттук банк аркылуу сатсачы. Бирок Сооронбай Жээнбеков, Асылбек Жээнбеков экөө Москванын банк аркылуу сата баштады, тигинден отказып. А эмне үчүн Кыргызстандын банк аркылуу сатылбайт? Эмне үчүн? Мен сизге суроо берип атам. Аны бийликтегилер билет эмне үчүн экенин. Пайызын жеген оңой болсо керек. Же ушу Кыргызстандын банкы упайын алып калса, пайызын алып калса жаман болот беле. Бул жерден кетсе контролго түшүп калганда да. Бул бир деңиз. Экинчиден, эмне үчүн убактылуу бул мамлекеттик комиссиядагы бир сөз айткан жери жок? Ушу Бөлтүрк мырзага мен сунуш айтайын дедим. Мен өмүрүмдө көргөн киши эмес алчы. Мен билбейт экен бул киши мындай карасам биографиясы мындай чоң жетекчилик иштеген эмес. Кумтор бул аябай чоң, эң чоң организм. Бул деген ошончолук химикаттар менен ошончолук коопсуздук техникалары менен иштеген организм. Бул бюджет образующий организм. Анын үстүнө чоң скандал да келип атат. Бул деген белдүү азыр шымаланып иштеши керек. Настоящий патриот болсоң деп мен айтаар элем. Канаданын жарандыгынан чыгып кетти. Кыргыздык менен калган. Ошондой эле чыкпай калат. Анан пайда калып кетти. Бир тыйын алтынды чыгарбаш керек азыр саткачы. Ошол эле маалды эртең бул канадалыктар сотко берсе, сен эмне үчүн арзан баа менен Улуттук банкыңа саттың депчи. Улуттук банк баш тартып атпайбы, биз ала элекпиз депчи азырчы. Анан аны деген бул деген мамлекеттин бюджетине түшүш керек. Анан мамлекетти өкмөт сунуш кылып бөлүш керек. Кумторго мамлусун калсын, бул мамлекет бюджетке баланча мектепке, жолго же больница курулсун депчи. Мунун баарын закон түрүндө кетпесек биз утулуп калабыз. Андан сырткары эмне үчүн бул биздин мамлекеттик комиссия тиги азыр баарын эле уверимин деп атат, бирок эмкиче чейин бир эл аралык юридикалык компания менен макулдашуу келишим түзүлгөн жок жана каражат бөлүнгөн жок акачы. Эртең биз утулуп эле келатабыз деп айтып атпаймынбы тилекке каршычы? Биздин кайсы юрист барып соттошо алат эл аралык деңгээлдечи? Жок кандай. А Центера болгон аракетин жасайт. Алар чөнтөккө колун салып 5 миллиардды алып алгыла, мына байлыктардын баары силердики деп басып кетерин кайдан билесиз? Антпейт эзелдечи. Андан сырткары жанагы эл аралык эң чоң ири институттарга биз туруштук бере албай калышыбыз мүмкүн. Дүйнөлүк банк, Европа банкыначы мисалычы. Ошон үчүн Бөлтүрүк мырзага мен сунуш айтаар элем. Тезден тез бул мамлекеттик комиссия, өкмөт чакырса бул авторитеттүү болот. Жанагы дүйнөлүк банк акционерлерди, ошол ЭБРдикин, дагы кайсы крупный акционерлерди чакырып, фактыларды далил түрүндө англис тилине которуп, жакшы даярданып алып туруп, презентациясын өткөрүп, урматтуу акционерлер, бизди, сиздерди баарын алдап аткан коммерциялыктар, централдыктар, моолмоолорду момундай кылышты, моолорду сарп кылышты ашык, мунусун жешти, момуну бузуп атат. Ошон үчүн биз момундай оңдой эле деп атабыз, бизди колдогула, силердин гарантированно биз эмеңерди баарын төлөп берели деш керек. Ошондо биз утабыз. А болбосо биз утулабыз. Түшүнүктү. Анан ошол акыркы суроолордон болсун, убактыбыз да кыскарып калган экен. Азыр социалдык тармактарда эми ушул кумтор маселесинде баарыбыз президенттин айланасына чогулалы, азыр биримдиктүү болбосок сырткы күчтөр же болбосо ушундай бул жерден пайдаланып кетчү күчтөр биздин ички ынтымагыбызды ыдыратканга кызыктар деген ар кандай пикирлер айтылып атат. Сиз коомдук ишмер катары коомду азыр биздин коомдо чындап эле ушул саясий, коомдук, экономикалык абал чыңалып турабы? И жана бизде ушул нерсеге кызыктар болгон кайсы сырткы күчтөр болушу мүмкүн? Толтура. Алыстан издебей эле ошол аскар кайыштылар аңылып турат. Мына шоо атпай азыркы бийликти кошуп турупчу. Анан эми биз баарыбыз бир болуштук деп мен да чакырар элем, бирок кээ бир саясатчылар, кээ бир азыркы депутаттар мына күзүндө шайлоо келген атат. Ошол бир көрүнүп калыш үчүн билсе билбесе деле туурабы, туура эмеспи баарыбыз эле айткыбыз келип атат, бирок мен чакырып кетер элем тиги фактылар менен уят болбой. Бир депутат айтып атат, ошо мамлекеттик комиссиянын мүчөсү, директорлор кеңешинин мүчөлөрү эмне үчүн нота тагылбайт деп 10 жолу сурады Акылбек Жапаровдончу. Нота деген музыкада бар, анан бул сырткы дипломатияда бар, бул норма эл аралык дипломатияда. Нота менен согуш жарыяланат, нота менен тынчтык жарыяланат, нота менен чек ара маселелери бошолду, анан музыкада. Нотаны директор кеңешинин мүчөсү искандай үчүн эми ушундай сөздөр менен чыга берсек биз уят болобуз туугандарчы. Ошон үчүн упай саясий упай топтошу мүмкүн, убактылуу болуп калышы мүмкүн.
Мүмкүн бул азыркы бийлик, азыркы өкмөт муну аягына чейин Кыргызстан пайдасына чечилбесе, эртең эл көчөгө чыкпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Сүйлөшүү жолуна баратат бул сөз ачык айтканда. Сүйлөшүү жолунда жеке кызыкчылыкты, партийный кызыкчылыкты, жердештикти, туугандыкты ташташ керек так, мамлекеттикин туу катары алып туруп, ийгиликтүү жакшы жагынан чече албасак, анда бул бийликтин дагы келечеги кыска болуп калат деп айтар элем да. Бизге тынчтык керек, ынтымак керек, жер байлыгы мамлекетке иштеш керек. Мен сизге дагы бир суроо айтайын, дагы бир сунуштучу, ушул эфирден пайдаланыпчы. Мисалы, бизде улуттук концепция жок. Тоо кендерин өздөштүрүү боюнчачы. Мамлекеттик комиссия бир өзүн чыкпай койду. Улуттук концепцияны жасаш керек болчу. Бүт Менделеев бар дейбиз. Кумтөрдүн оорусу рак менен коронавируста бүткүл жерге тарады. Ошол эле Таласта, ошол эле Алайда, ошол эле Чаткалда, Алабукада, ошол эле тиги Солтон Сарыда, Кеминде, Бишкекте баарында болуп атпайбы чөйрөмөдө, Ысык Көлдөчү. Демек биздики эмне бул улуттук концепциянын жоктугу. Өкмөттүн чеке жылдар программасынын жоктугу, ошону закон түрүндө жогорку кеңешке алып келип бекитип алса жакшы болор эле. Садыр Жапаровдун улуттук жана компания түзөлү деген мен колдор элем. Бирок ал дагы чала ачык бучук болбой улуттук өндүрүш компаниясын түзүш керек. Кыргыз алтындын ордуна өндүрүш компаниясын түзсөк, мына азыр Кумтөрдөгү техникалардын баары турат. А эмне үчүн иштебейт? Иштейт. Солтон Сарыга баарын алып келиш керек. Бизде тиешелүү такыр эле жетишпей аткан специалисттерди келишим менен алып келсек болот. Бирок анда майын калпып кетип, каймагын биз көк сүт менен калбай, өзүбүздүн жарандар иштесе канча жумуш орду пайда болот. Пайдасы салыгынын баары бизге түшөт. Демек биз жок дегенде өзүбүздүн кызматкерлерден жетекчилерден сурай алабыз. Сен экологияны талкалоодосуң, көзүңдү ачкың деп камайбыз керек болсочу. Тигилер баса берип атпайбы? Кийин ким сурай алат? Мен теңиз бөлтүрүктүгү Канаданын жараны экенин билген эмесмин. Азыр баардыгы айтып атат. Эртең эми ал жигит мүмкүн жакшы жигиттир, бирок качып кетсе ким сурайт анын ченчи? Эмне болот бул жерденчи? Мен ал жигитке ийгилик каалайм. Элге, журтка иштеп бер анын айнинин. Биз жардам кылалы деп айтар элем да. Анан ушул акыркы суроо бул жакта WhatsApp'тан келиптир. Сиз ушул 7-чи чакырылыштан сизди көрө алабызбы, күздөгү парламенттик шайлоого катышасызбы деп. Рахмат. Мен бул 4 жыл 8 ай иштедим, 2 жолу шайланган. Мен 2 жолу вице-спикер болуп калдык, эми депутаттар шайлады. Миграция проблемасында иштегем көп, сиздер жакшы билесиңер, бир топ закондорду. Жана паспортный кризис иштедик элек. Мына жогорку кеңеште вице болгондон кийин мен журналисттер менен көрүштөдүк, баягы чач башын алдырып, кыргызча кийинтип, чегерек башын оңдоп койгонбуз. Улан мен кайдыгер эмесмин. Карадым, көрдүм, мына 11 жыл болду биз бийликтен кеткенибизгечи, жогорку кеңештен. Бирок ар кимдин өзүнүн деңгээли бар. Мен баарын жаман деп айта албайм. Мен каалар элем кыргыз эли кичине пейилибиз оңолсо, ынтымакка келсек. Бизде ниет бузулуп баратат, кайдыгерлик пайда болду, жаштардын көбү кетип атат, жумуш ордун пайда кылыш керек эле. Кемчилик менде да бар, баарыбызда бар. Ошону оңдош үчүн мисалы мен жогорку кеңештин ишин билген киши катары кайдыгер боло албайм. Мен келечекте менин балдарым, неберелерим бар. Ушул мамлекеттин өнгөнүнө мен каалачу киши катары мен кийинки шайлоого барам. Ак килесим жетип турса, билим илим жетип турса, тажрыйба болуп турса, мен эмне пенсияга чыктым деп жатып алайынбы? Андай кыла албайм менчи. Табигатым башка. Ошон үчүн мен кийинки шайлоого барамын, урматтуу шайлоочу. Сизге рахмат бул сурооңуз үчүн. Канчыбек мырза, сизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп бизге келип, кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Сиздерге да ийгилик. Кадырман угармандар, биз ушуну менен баарын сүйлөшөбүз программасынын бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Бүгүн бизде конокто коомдук ишмер, мурунку экс вице спикер Кубанычбек Исабеков болду. Ал эми эфирди мен Орозгүл Арстанова алып бардым. Кийинки эфирлерден жолугушканча саламатта калыңыздар. Биздин эфирдин кайталоосун YouTube каналдан көрүп алсаңыздар болот. Депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу, коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы.